Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, урматтуу бир туугандар. Баарыбыз бир тууганбыз. Мусулман эле болсок, баарыбыз бир тууганбыз. Аллах Таала Куранда мусулмандар баардыгы бир тууган деп койду. Ошол бир тууганчылыгыбызды пайдаланалы бири-бирибизге. Бири-бирибизге жакшы, пайдалуу сөздөрдү айтыш менен бизди бейишке алып бара турган кеңештерди берели, тозоктон сактап кала турган кеңештерди айталы бири-бирибизге туугандар. Ар бирибиз өзүбүз айтканыбызга өзүбүз жооп берет экенбиз. Өзүбүз үчүн айтат экенбиз. Адамдарга айтыш менен өзүбүзгө иман келет, өзүбүзгө дин келет, өзүбүзгө илим келет, билим келет, өзүбүзгө бекемдик келет. Туугандар, айтып аткан сөзүбүздүн баардыгы өзүбүз үчүн пайдалуу. Андыктан сиздерге чоң жакшы кеңеш бул: эгерде иманыбыз алсарып баратса, намаздан кача баштасак, жалкоолук келе баштаса, бул ар бир адамда болот да, жалкоолук. Ар бир адамда напси бар. Ошол напси каалабайт экен. Каалообуз каалабайт экен намаз окушту, кыйналышты. Ошол напси айтат экен: сен эс ала бер, сен чарчадың, сен кийин жасайсың, сен кийин бүтүрөсүң, жетишесиң дейт. Ага чейин сен күч топтоп ал деп бизди алдап коет экен да. Ошо напси алдаганга чейин напсини биз алдап коюшубуз керек да. Биз тарбият кылып коюшубуз керек. Жашоону ошентип өзгөртөбүз да. Каалоо, адамда каалоо бар. Ошол каалоо көп нерседе бизди тосот, тоскоолдук кылат. Ошону жеңебиз, туугандар. Ошону жеңиш үчүн иманды көтөрөбүз. Илимибизди, билимибизди күчтөндүрөбүз. Дайыма алдыга кеткенге аракет кылабыз, туугандар. Бизге Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын осуяттары оңобуз үчүн ошол жетиштүү болот да. Бизге Алла Тааламдын жиберген Кур'ани Карим ошол жетиштүү болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүрүнүн акырында мен силерге эки нерсени калтырып атам дейт да. Биринчиси бул Алланын китеби дейт да. Экинчиси бул менин сүннөтүм дейт, менин хадистерим дейт. Ошол эки китепти бекем кармасаңар, силер туура жолдон эч качан адашпайсыңар дейт да. Туура жолдон адашып кетпейли, көптөгөн адашуучулар болот. Сөздөн жаңылышып калабыз, туугандар. Оюбузга келгенди ойлонбой айтып ийебиз. Көбүнчө эмоцияга, ачууга алдырып коюп, анан айтып ийебиз. Ошондой учурдун баарын акылыбыз менен жеңиш үчүн ошол акылды туура сакташыбыз керек да. Ошол келген ачуу ошол акылыбызды жеп жок кылат, талкалайт. Бир учурда адамда акыл дагы жана ачуу дагы болбойт да. Же адамда ачуу болот, ачуу жеңет, же адамдын акылы жеңет да. Ошон үчүн ар дайым акылдуу болгонго аракет кылалы. Биз адамдар тынчтыкты жакшы көрөбүз, бул ошол ислам дин, ушул тынчтыктын дини да. Ким тынч болууну кааласа жашоодо, ал ушул дин менен жашасын да. Ушул дин менен жашаса, ал жашоосу баардыгы тынч болот да. Анда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин айтып таалим кылалы. Күн сайын ушундай үйлөрдө, мечиттерде таалимдер болуп туруш керек экен, окуп туруш керек экен, айтып туруш керек экен. Ушундай даваттар, таалимдер айтылбаган жерлерде, ушундай үйлөрдө, ал үй өлүк сыяктуу болот экен да. Мындай жансыз сыяктуу болот экен. Ошон үчүн ар дайым бир маал күн сайын таалим өтүп туралы. Үйдө эч ким укканга, эч бир адам болбосо дагы ошону окуйлу да. Ошол таалимди өтөлү, туугандар, дават кылалы. Аллага шүгүр, буга чейинки көп адамдар калпак коюп алып, топу коюп алып деле эч ким укпай кетип калганда, же укканга киши жок болгон учурда ошентип деле өткөн да, туугандар.
Азыр мына заман өзгөрдү. Мындан 18 жыл мурун же болбосо 17-15 жыл мурун мындай мүмкүнчүлүк жок болчу. Мындай интернетти колдонуп алып, мындай интернетти коюп, мындай акылга да келген эмес да. Интернет деген угуп жүргөнбүз, бирок жанагыдай компьютер менен эле кирип, анан бир нерселерди ушундай көрүп, элестете алчу эмеспиз да. Аллага шүгүр дейли. Мына азыр үйдө отуруп алып эле же талаада жүрүп деле үнүбүздү адамдарга жеткире алабыз да. Бирок ушул үндү кабыл алганга сиздер даяр болуп отурсаңыздар, анда даяр болсоңуздар, үндү уккангачы, ошо адамдарга пайдалуу да. Ошо адамдар пайда алат. Адамдарда мындай талап болуш керек экен да. Айтуучу тарабынан эле канчалык ал айтса деле ал пайдасыз болуп калат да. Эгерде уккан адамда эч кандай талап жок болсо, көңүл койбосо, ал айткан адамдын ал өзүнө эле пайда болот да. Бер жакта турган адамдарга аларга эч кандай пайда болбой калышы мүмкүн да. Анткени Алла Таала Куранда айтып атпайбы? Насаат алуучулар үчүн дейт да. Бул көптөгөн насааттарды айткан Алла Таала Курандачы. Ошонун баарын биз ичибизге кириш үчүн, ошону туура пайдаланыш үчүн биз ошол нерсеге ишениш керекпиз да. Биз ошол нерсеге ишениш керекпиз, ошону кабыл алыш керекпиз. Түшүнбөсөк дагы ошону түшүнгөндөй болуп, түшүнгөн жеринен баштап ошону аракет кылып, билгенибизге жараша ошону аткарыш керекпиз да. Курандагы сөздүн баарын түшүнө албайбыз, анткени ага илим жок да, ага чейин. Бирок бизде мүмкүнчүлүк бар аалымдардан сурап алганга. Мына азыр көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Кээ бир аалымдардын, мисалы үчүн, бизде телефон номерлери бар да. Оор маселелер болгондо, жүрөктө өйгөн маселелер болгондо дароо чалабыз да. Ошондо дагы баягы суроону жакшы бергенди үйрөнүш керек, билиш керек да. Суроону так ойдогудай, өзүбүздүн оюбузду ачык адамдарга айтканды билсек, түшүндүрө алсак, анан жакшы жооп берет да. Биздин берген сурообузга жараша анан аалым жооп берет да. Болбосо дагы эле толук түшүнө албай калып кете беребиз да, туугандар. Ошон үчүн аалымдар менен байланышта бололу. Билбеген сурообузду уялбастан туруп берели. Үйрөнгөн нерсебизге азыртадан баштап амал кылалы да. Кеп баарын билип алышта эмес, ошол билген нерсени амал кылышта, ошону түшүнүштө, ошону аткарышта болот да. Аткарыш менен анан адам ошол ийгиликке жетет да. Анда эмесе таалимибизди баштайлы. Азыр зикирдин фазилеттеринен окуйлу, фазаил амалдан. Андан кийин Куран аяттары экен бул. Андан кийин мусулмандын адебинен мамиле боюнча, ата-энеге мамиле боюнча, туугандык боюнча, мамиле боюнча окуп кетели. Жана ушул угуп аткан сөздөрдү, ушул видеолордучу туугандар, WhatsApp группаларыбыз бар да, ошолорго бөлүшүп коелу, поделиться кылып, Алланын ыраазылыгы үчүн. Жана ушул уккан видеобузга лайк басып коелу. Канчалык лайк, бармакчалар көп болсочу, ошончолук бул YouTube канал башка адамдарга мындай, бул өтө жагымдуу, өтө жакшы видео турбайбы деп, ошону көбүрөөк таркатат да YouTube каналчы. Лайк жок болсо, бир дагы лайк. Анда көп алыска деле барбай калышы мүмкүн да. Жалаң катталган эле адамдар уга бересиздер, а башкалар, катталбагандар бул каналга келбейт да, укпайт. Ошон үчүн өзүбүзгө каалаган жакшылыкты өзгөлөргө каалап коелу да, туугандар. Бизди өзгөрүш үчүн өзүбүздөн башташ керек да. Адам өзгөрүш үчүн ушул динди кабыл алыш керек, ислам дин. Бир эле дин, ушул диндин ичинде да, бул толгон бактылуулук.
Эгерде ошол динден да таба албай атса, динде кемчилик жок да, бизде өзүбүздө кемчилик, ошол динди үйрөнө албай жатабыз, илим ала албай жатабыз да, караңгы болуп жатабыз. Жалаң дүйнө менен алек болгон үчүн биз динден алыстап жатабыз да. Ошон үчүн күн сайын бир таалимге азыр жок дегенде 10-15 мүнөт, жок дегенде 5 мүнөт деп айтат да, үй таалимде керек болсочу туугандар, динге акырындык менен өзүбүздү тарбият кылып 8 саат бергенге өзүбүздү алып барышыбыз керек да, туугандар. Биз дин менен анан бактылуубуз да. Дин жок болсочу, баары бир толук бактылуу эмеспиз да. Дүйнөнү кылып жүрүп отуруп эле акыретте эчтеке жок барабыз бизчи. Иман жок кетип калышыбыз мүмкүн да. Иманга жооп бере албай калышыбыз мүмкүн да. Кудайың ким деген суроого жооп бере албай калышыбыз мүмкүн. Алла Тааламдын аманаттарын аткара албай калышыбыз мүмкүн да. Тияк бияктан чоң сыноолор келет, адамдар тараптан ар кандай тоскоолдуктар келет, кыйынчылыктар болот, Алла Тааланы сыноосо да, ошол сыноолорго сынып калышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн иманыбызды көтөрөлү, мотивациябызды көтөрөлү, көңүлүбүздү көтөрөлү, туугандар. Ошон үчүн ал үчүн эмне кылыш керек? Күн сайын таалим өтүш керек, таалим угуш керек, адамдарга даават бериш керек, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарууну баардык учурда токтотпош керек да. Интернет болобу, болбойбу, жок дегенде бир күндө бир адамга даават бергенден башташ керек. Зикирдин фазилеттери. Жума намаз. Намаз жума бүткөндөн кийин ар кайсы тарапка тарагыла жана Алланын мээримин, ырыскысын издегиле. Алланы көбүрөөк эстегиле, балким силер ийгиликке жетесиңер. Жума сүрөсү. Жума намаздан кийин ар тарапка тарагыла дейт да. Ырыскыңарды издегиле дейт да. Дагы намаздан кийин кечке эле баягы мечитте эле отура бергенге дагы тыюу салган да. Умар разияллаху анху, Алланын элчиси, буларга тиричилик кылыш керек, тиричилик. Утубуз дагы уктап кетти. Жалпак отура алчы. Эй иман келтиргендер, силердин мал мүлкүңөр жана балдарыңар Алланы эскерүүдөн силерди алаксытып койбосун. Ал эми кимдер ошондой кылса, анда алар зыянга учурашат. Эй иман келтиргендер, силердин мал мүлкүңөр жана балдарыңар Алланы эскерүүдөн силерди алаксытып койбосун. Ал эми кимдер ошондой кылса, анда алар зыянга учурашат. Ушуну кайра кайталай окугум келип атат да, бирок сиздер зеригип кетпеңиздер. Эй иман келтиргендер, силердин мал мүлкүңөр жана балдарыңар Алланы эскерүүдөн силерди алаксытып койбосун. Ал эми кимдер ошондой кылса, анда алар зыянга учурашат. Кечке эле дүйнөдө жүрө берсекчи туугандар. Адамдар туруксуз бууз, окшош нерселер жакпайт адамгачы. Адамга ызуучу жакпайт, кыжалаттык жакпайт, оорчулук жакпайт, кыйынчылык жакпайт негизи эле. Адам бат эле дүйнөдөн тажап кетет да, дүйнөдөн тажап кетебиз. Анан жеңил оокатка өткүбүз келет, бирөөлөрдүн акысынан кирип, жеңил эле бир нерселерин алып алып, анан же болбосо карыздар болуп бирөөлөргөчү. Жеңил жумуштарды издеп, дүйнөдөн качып калабыз да. Түшүп кетебиз. Ошон үчүн ошол динди тең салмакта дүйнө ишин дагы өзүнүн убактысы менен, сааты менен карманыш керек да. Ошол дүйнөнү кылып атып, Алла, Кудай экинчи орунга, үчүнчү орунга калып калбаш керек да. Бул дүйнөдөгү максатыбыз калып калбаш керек. Максатыбыз
Кудайга ибадат кылыш, жаратканга сыйыныш. Ошол максатыбыз эң акыркы орунда калып калбаш керек. Ал дүйнө түгөнбөйт да, дүйнөнүн аягы жок. Биз алданып калабыз, ушул жумушту бүткөндөн кийин, ушул үйдү бүткөндөн кийин, же болбосо эшиктин астын бүткөндөн кийин, же болбосо ушул огородду бүткөндөн кийин анан мен намаз окуйм. Жок, адашып калабыз туугандар. Ал эшиктин астын, ал үйдү бүткөндөн кийин делечи, ал экинчи жумуш чыга берет да, кайдан жайдан келет. Ошондой идея келет да, дайыр жумуш чыгат. Шашылыш түрдө, байкабастыктан. Ал жумушка киресиз, макул деп анан ушул жумушту бүтөйүн, ушунун аягына чыгайын, анан баштайм дейсиз. Ал жумуш деле бүтөт, балким 1 айдан кийин бүтөт, же 1 жумадан кийин бүтөт. Өтө жалкоо болсок 1 айдан кийин бүтөбүз. Мисалы 1 жумада жасай турган жумушту 1 саатта жасай турган жумушту 1 күндө бүтүрүшүбүз мүмкүн. Мисалы ар ким ар кандай да, өзүнүн жалкоолугуна, өзүнүн аракетине жараша. Анан дагы ал жумуш, экинчи жумуш бүттү, үчүнчү жумуш чыгат да. 1 жумуш бүтсө, экинчи жумуш баштала берет. Анан ошентип отуруп, бул дүйнөдөн өтүп, эмне болуп анан кабырга барып калганыбызды билбей калат экенбиз. Анан кабырга барганда Кудайдан суранат экенбиз, ар бирибизчи. Муну аалымдар айтышкан да. Алланын элчиси айткан. Аалымдар өзүнүн оюнан айтпайт да, Курандан, хадистен алат. Алладан суранат экенбиз да, эй Алла, артка жиберчи мени. Мен кайра жиберип кой, мен сага тынбай ибадат кылайын, садака берейин, намаз окуйун, саждадан башымды албайын дейт экенбиз да. Бирок Алла Таалам айтат экен, сен ошол дүйнөдөн келбедиңби дейт. Бизге мүмкүнчүлүк жок экен да. Мына мүмкүнчүлүк азыр да, акылыбыз барбы, терибизби, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланалы туугандар. Дүйнөгө кирбегиле деп атат да, дүйнөнүн жүрөккө кирип кетпегиле, дүйнөнүн сүйүүсү дейт, айтышат. Даватчылар, аалымдар айтышат да, дүйнөнүн сүйүүсү жүрөккө кирип алса, дейт, ал чыкпайт дейт оңой мененчи. Ошон үчүн дүйнөнүн сүйүүдөн сактасын да, Алла Таала өзү сактасын. Алланы биринчи сүйөлү, Аллага ибадат кылыш, Алладан келген сыноолорго чыдаш, бардыгы жеңил болот да. Алланын илимин алыш да жеңил болот. Илим алыш ийне менен кудук таскандай деп атпайбы, чындыгында да, чындыгында ошондой. Бирок кимдин жүрөгүндө Алладан коркуу болсо, Аллага болгон сүйүү болсо, ал үчүн диндин бардык жагын, шарттарын аткарыш, көнүш ошого жеңил болот да. Кыяматка ишене турган болсок, акыретке ишене турган болсок, анда бардыгы жеңил болот туугандар. 5 мүнөттүк жашоого кыйынчылыкка чыдап койгон оңойбу же түбөлүктүү азапка чыдап койгон оңойбу? Түбөлүктүү азапка эч качан чыдабайбыз да. Алла Таала Куранда жан чыдаган азап бар деп коет да, деп койгон Курандачы. Ошон үчүн бул жашоо бир 5 мүнөттүк эле, 1 мүнөттүк эле, ар ким ар кандай мисал менен түшүндүрөт да. Ошо дүйнөнү жүрөккө киргизбейли туугандар. Алла Таала өзү эскертип атат да. Силердин мал мүлкүңөр дейт да. Балдарыңар дейт, Алланы эстөөдөн, эскерүүдөн силерди алаксытып койбосун дейт. Ал эми ким ошондой кылса, анда алар зыянга учурашат дейт. Мунун мааниси өтө чоң да туугандар. Биз жалкоо болгон үчүнчү, ушунчалык жалкоо адам эч нерсе кылгысы келбейт экенбиз да. Даже ойлонгубуз келбейт да, ойлонгубуз келбейт. Ушуга эгер ойлоно турган болсокчу, 1 саат ойлонобуз, сонун идеяларды алып келип коебуз да. Сонун жыйынтыктар чыгарат да, сонун сөздөр чыгат, сонун мотивация болот да. Иман деген бул ишеним да, Аллага болгон ишенүү. Бизге кайрылып атат да. Мал деп жүрүп, биз Алланы унутуп калбайлы да. Намазды жылдырып койгон, каза кылып койгон бүт ошого кирет экенбиз да туугандар. Кафырлар зикир, Куран угушканда душмандыктан
сени көздөрү менен жеп жиберчүдөй карашат жана алар бул чындыгында акылынан адашкан деп айтышат. Ишенбеген адамга кыйын да акыреттин амалын кылыш, Куранды окуш, бул жөн гана убактысын ысырап кылып отурат. Бул анык акылдан адашкан деп айтышат да, бул анык да. Эгер акылга салып айта турган болсо ошондой да. Эгер ишенген адамгачы бул деген ибадат болот. Алла Таала түздөн түз ибадат. Куран угуш ибадат өзүчү. Куран угуш бул жан дүйнөнүн азыгы да. Жаныбыз ошондон азыктанат. Жан дүйнөбүзгө ошондон дарыланат Куран угуш менен. Видеолорубуз өтө мындай кызыктуу болуп атса, кичине түрүп окусаңыздар да болот, туугандар. Өзүңүздөр укпасаңыздар, поделиться кылып коюңуздар. Эми мааниси айтылып атат, жеп жиберчүдөй дейт, карашат дегенин айгышкан душман экендигин айтып жатат. Хасан Басри рахматуллахи алейхи бул аятты көз тийгенде окуп дем салса пайдалуу болот деп айткан дейт. Ушул сүрөнү, ушул аятты көз тийгенде окуп дем салса пайдалуу болот экен да. Арабчасын окуй турган болсок, Калам сүрөсүнүн 51 аятын ошону арабчасынан окуп, ошого адам көз тийген адамга дем салса пайдалуу болот экен да. Хасан Басри рахматуллахи алейхи айтат. Кимде-ким өзүнүн эгесин эстөөдөн баш тарткан болсо, анда аны Алла өтө оор азапка киргизет. Качан зикирди таштап, зикир эстөө деген бул зикир да, Алланы эстөө. Алланы эстебей калгандачы Алла Таала бизге оор азапты салат экен да. Качан Алланы эстегенде Алла Таала бизге өзү жардамга келет да. Алла Таала айтып атпайбы, мен дейт да, мен пендем дейт. Мага кандай мамиле күтсө дейт да. Кандай күмөндө болсо мен дагы ага ошондой мамиле кылам дейт да. Эгерде мага дейт да, бир карыш жакындаса дейт да, мен ага бир чыканак жакындайм дейт да. Ал эми кимде-ким дейт, мага дейт бир чыканак жакындаса дейт, мен ага бир кулач жакындайм дейт да. Ал эми кимде-ким дейт да, мага бир кулач жакындаса дейт, мен ага бир кадам дейт жакындайм дейт. Кимде-ким мага дейт бир кадам жакындаса дейт, мен ага басып келем дейт. Ким мага дейт, кимде-ким дейт, мени көздөй басса дейт, пенде сага эмне керек деп, мен аны көздөй чуркаймын дейт да. Бул жерде эми мисал кылып айтышкан да, мисал кылып айтканда, Алла Таала басканга дагы, чуркаганга дагы муктаж эмес да. Мисал түрүндө айтып атат да. Бул мааниси канчалык Алланы көп эстесекчи, Алла Таала да бизди ошончолук көп эстеп, биздин жардамыбызда болот экен да. Биз Алланын коргонунда болот экенбиз, туугандар. Ошон үчүн Алланы көп эстейли, туугандар. Жумуш учурунда, бардыгыбыз үчүн да учурда жаман эле жерде болбосокчу, өзүңүздөр билесиздер, жаман жер. Башка бардык таза жерлерде Алланы эстөөдө бололу. Жумуш кылып атсак дагы, унаада баратсак дагы, Мына Алланын кулу Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам качан Аллага кайрылып турган кезде алар кафырлар аны жакындап курчап алышты. Мен бир гана эгеме чакырам, ага эч кимди шерик кылбаймын деп айткан. Азыр ушул жерден кийинки китепке өтөбүз. Мына Алланын кулу Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам качан Аллага кайрылып турган кезде алар кафырлар аны жакындан курчап алышты. Мен бир гана эгеме чакырам, ага эч кимди шерик кылбаймын деп айткан. Канчалык оор абал келсе дагычы, туугандар, бизге, биз Аллага шерик кошпоюш керек экен да, Аллага шерик кошпой. Мына Алланын кулу Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам качан Аллага кайрылып турган кезде
Алар кафырлар аны жакындапдан курча алышты. Мен бир гана эйгеме чакырам, ага эч кимди шерик кылбаймын деп айткан. Жин сүрөсү 19-20. Ошо жерден кийинки бетке өтөлү. Иншалла. Кийинки китепке өтөлү. Жакшылык кылууну жакын туугандарынан баштоо тууралуу. Миктат бин Мади Карп Аллах андан ыраазы болсун айтат: мен Аллахтын элчиси, ага Аллахтын салаты жана саламы болсун мындай дегенин уктум. Аллах Таала силерге эйгенерге жакшылык кылууну буйруду. Андан кийин дагы эйгенерге жакшылык кылууну буйруду. Андан кийин дагы энеңерге, жок, эгеңерге энеңерге дейт да. Аллах Таала силерге энеңерге жакшылык кылууну буйруду. Андан кийин дагы энеңерге жакшылык кылууну буйруду. Андан кийин дагы энеңерге жакшылык кылууну буйруду. Андан кийин атаңарга жакшылык кылууну буйруду. 3 жолу айтып атат, энеңерге жакшылык кылууну буйруду деп. Андан кийин 4-үнчүсү атаңарга, андан кийин жакын туугандарыңа жакшылык кылууну буйруду дейт. Ар биринин өзүнүн орду бар да, баягы эне эле көп айтылып атат деп, анан атаны урматтабай, сыйлабай койбош керек да. Ата өзүнүн ордунда, эне өзүнүн ордунда урматталарын Чубак Ажы устаз рахматулла алейх айткан да. Абу Айб Сулайман Аллах андан ыраазы болсун минтип айтат: бейшембиден жумага болгон кечеде бизге Абу Хурайра Аллах андан ыраазы болсун келди. Анан ал тууган уругу менен карым-катышты үзгөн адам болсо, арабыздан чыгып кетсин деди. Эч ким турган жок. Ушинтип 3 жолу кайталанганда бир жигит ордунан туруп кетти. Биздин жаныбыздан чыгып, ал 2 жылдан бери карым-катышты үзүп койгон эжесине барды. Эжеси: сен кайдан келип калдың деп таң калды. Ал: мен Абу Хурайранын Аллах андан ыраазы болсун ушундай дегенин угуп, анан келдим деди. Эжеси анда ага барып эмне үчүн мындай дегенин сурачы деп кайра чыгарды. Тиги келип сураганда Абу Хурайра Аллах андан ыраазы болсун мындай деди: мен пайгамбарыбыз, ага Аллахтын салаты жана саламы болсун, ар бейшембиден жумага болгон кечеде пенделердин кылган иш-амалдары Алла Таалага көрсөтүлөт. Ошондо туугандары менен карым-катышты үзгөн адамдын иш-амалы кабыл болбойт дегенин уккам дейт. Көрдүңүздөрбү туугандар? Бул жерде тууган урук менен мамиле болуунун мааниси өтө зор экен да. Баардык жакшы иштерибиз, намаздарыбыз болуп туруп, бирокчу тууган уругубуз менен мамилебиз начар болсо, урушуп жүрсөк, жакшы болбой жүрсөк, анда иш-амалыбыз кабыл болбой калышы айтылып атат бияктачы. Ошон үчүн алар кечирим сурабасын, биз биринчилерден болуп, кичпейилдик менен, жасалма болсо дагы тилибизден, оозубуздан жакшы сөз чыксын да, сиз деген сөз чыксын, кечирип коюңуз деген сөз чыксын, рахмат деген сөз чыксын. Абдуллах бин Умар Аллах андан ыраазы болсун минтип айткан: кимде-ким Аллахтан сооп үмүт кылып, байлыгын өзүнө жана үй бүлөсүнө иштетсе, сооп болот. Байлыкты иштетүүнү багуу сага милдет болгон жакын туугандарыңдан башта. Эгер алардан ашса, жакын туугандарыңа бер. Алардан да артса, анда өзүң каалаган адамдарга бере бер. Бул жерде садаганын тартиби да айтылып атат. Багууга милдеттүү болгон дейт да. Ошолорго биринчи бериш керек экен. Абдуллах бин Умар Аллах андан ыраазы болсун минтип айткан: кимде-ким Аллахтан сооп үмүт кылып, байлыгын өзүнө жана үй бүлөсүнө иштетсе, сооп болот. Аллахтан үмүт кылыш керек экен да, ошо кызмат кылып атканда күн сайын иманды жаңыртып туруш керек да, ишти кылып атканда, бисмилла дегенде элечи, башында, ортосунда, аягында. Мен Алланын ыраазылыгы үчүн
şu ишти жасайм, şunu жасап атам, Алла ыраазы болду депчи, сооп үмүт кылыпчы. Ниетсиз сооп болбой калат экен да туугандар. Иштер ниетке жараша деп Алланын элчиси башка бир хадисинде айткан. Алланын ыраазылыгын ниет кылыш керек экен. Анан элге көрүнүш үчүн, бир намыс үчүн эмес да, Алла үчүн болуш керек. Абдуллах бин Умар Аллахтан ыраазы болсун мынтип айткан: кимде ким Аллахтан сооп үмүт кылып, байлыгын өзүнө жана үй бүлөсүнө иштетсе, сооп болот. Байлыкты иштетүүнү багуу сага милдет болгон жакын туугандарыңдан башта. Эгер алардан ашса, жакын туугандарыңа бер. Алардан да артса, анда өзүң каалаган адамдарга бере бер. Илим өтө алышыбыз керек экен да туугандар, илим. Илимдин мааниси, илимдин пайдасы абдан чоң да. Билбеген адам өтө караңгы болот. Көп нерселерден уттурат, көп нерсени жасай албай калат. Анткени билбейт да, билбейт. Адам билбей туруп бир ишти жасап коюшу мүмкүн эмес да. Бирөө көргөзүп бериш керек, же өзү үйрөнүп ошону жасаш керек да. Жакшылык кылууну удатпай өзүңдүн туугандарыңан башла дейт да. Өзүң багуу сага милдет болгондордон башла дейт. Алардан ашса, анан жакын туугандарыңа бер дейт да. Эгерде алардан дагы ашса, анан өзүң каалаган адамга бер дейт да. Адам жакшылыкты өзүнөн башташ керек экен, өзүнүн туугандарынан, өзүнүн үй бүлөсүнөн башташ керек экен. Ушул баяныбыз, ушул таалимдерибиз пайдалуу болду деген жакшы күмөндөбүз, жакшы ойдобуз туугандар. Ушунча эле сүйлөй алат экенбиз. Бул дагы болгон Алланын бизге берген бир мүмкүнчүлүгү. Бирок Алла Таала эркти берген да, бизгечи каалоону берген да. Алла Таала кааласа мен таалим өтөм, Алла Таала кааласа мен сабак өтөм десек, анда өтө албайбыз да. Өзүбүз ошого нак болуп, чечим чыгарып, саат баланчада ушундай таалимге отурам, түз эфирлерге чыгам, айтам деп туруп анан келип туруп отуруш керек да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бизден кемчиликтер келсе кечириңиздер. Ар бирибизде кемчиликтер бар. Сүйлөгөн сөздөрүбүздө маңызында ката кемчиликтер кетип калышы толук мүмкүн. Бирок жашообузга бул пайдалуу да, бирок мотивация болот туугандар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.